Таобага киргенде эле жалаң ушундай ар кандай товарлар чыгып баштайт. Булар эмне товарлар десеңиздер, ушул эң алдыңкы беттерге көбүнчө сиз эмнени издесеңиз, сиз кандай товар издесеңиз жана подписка болгон магазиндердин товарлары чыгып калат да же ошого окшош товарлар, ошол сиз подписка болгон магазиндердин ассортименттери чыгып калат да көбүнчө. Ал эми биз азыр могу астындагы иконкалар жөнүндө сөз кылабыз. Бул ушул башкы баракча, андан кийинки главный экран, андан кийинки болсо бул товарлардын реалдуу сүрөт, видеолору ушул жакта. Товарлардын реалдуу сүрөт, видеолору ушул жакта чыгып калат да. Живой кандай көрүнөт, ушул жактан көрсөңүздөр болот, реалдуу тартылган сүрөттөр да бунун баардыгы. Андан кийинки бул үчүнчү иконка, бул кытайлар менен сүйлөшкөн перепискалар да же болбосо сизге келген уведомлениялар болот. Мисалы, ар кандай магазиндерден келе берет да, бизде скидка болуп атат деген сыяктуучу. Ошондой келген уведомлениялар ушул жака түшөт. Андан кийин төртүнчү, бул кадимки эле корзина. Биз бул товар сатып алууда ушул корзинкага товарды салып туруп, анан сатып алабыз. Бул жакта менин ушул корзинкага салган товарларым да ушинтип чыгып калат. Андан кийин бул болсо биздин личный аккаунтка кирүүчү иконка. Муну бассаңыздар, бул жакта биздин личный аккаунтубуз чыгат.